Жарыя, жарыя, жарыя! Абалтадан Атпай кыргыз элине ат чабылып, улак тарткан кезинде, азыр дагы ата салтын улантып, улак болот Кара Кулжа жеринде. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу улак сүйүүчүлөр жана балбандар! Сиздерди 2024-жылдын 6-ноябрында Ош областынын Кара Кулжа районунда боло турган үй той жана уулдарыбыз Алымбек, Асылбек, Амирханга ак бата алуу максатында чоң аламан улакка чакырабыз. Улакка коюлуучу байгелер: 5000 сомдон 10 жолу, 100 доллардан 10 жолу, 15 баш тай, эки жабдыктуу ат, алтын курт коштогон акчалай байгелер коюлмакчы. Той ээси Кара Кулжанын чыгаан уулу Азамат сиздерди чоң аламан улагынан күтмөкчү.